Bismillahirrahmanirrahim. 10 yaşında mingdеген hadisти жатка айткан имам Ал-Бухари. Siz hadislerdi okup жатып, аяғында қашанын içinde Al-Buhari же Бухари деген аттарды окугандырсыз. Al-Buhari мусулман дүйнөсүндө ысымын алтын тамгалар менен жазып кеткен улуу окумуштуу, өмүрүн хадис жыйнап, аны иреттөөгө арнаган. Окумуштуу мухаддис Al-Buhari'nin Sahih Al-Buhari эмгеги эң ишеничтүү хадистердин топтомун камтып, хадис изилдөөчүлөргө мыкты пайдабол болуп келет. Имамдын толук аты жөнү Мухаммад бин Исмаил бин Ибрахим бин Ал-Мугира Al-Buhari Al-Jufi. Имам Al-Buhari Бухара шаарында, азыркы Өзбекстандын аймагы, 810-жылы хижраттан кийинки 1394-жыл жума күнү жарык дүйнөгө келген. Имам Al-Buhari'nin атасы да, апасы да билимдүү адамдардан болушкан. Имам Al-Buhari атасынан эрте ажырап, анын билим алуусун апасы жөнгө салган. Улуу окумуштуу кичинекей кезинен эле көзү азиз болуп, айрым маалыматтар аны көзү көрбөй төрөлгөн десе, башкалардан наристе чагында көрүүсүн жоготкон деп жазылат. Апасы баласынын айыгып кетишине көп туба кылган. Көп өтпөй имам Al-Buhari'nin апасынын түшүнө пайгамбар Ибрахим алейхиссалам кирип, ага, эй баланча, сенин көптөгөн жалбарууларың менен Аллах уулуңдун көзүн ачып койду дейт. Жыйынтыгында Al-Buhari айыгып кеткен. Аллах Таала бул пендесине тырмактайынан эле өтө күчтүү эске тутуу жөндөмдүүлүгүн урологон экен. 7 жашында ал Куранды толугу менен окуп чыкса, ал эми 10 жашында миңдеген хадистерди жатка айткан.